Kırgız adabiyatı, Kırgız madaniyatının kanatı kayrılıp, kalemi sinip, oor jogotuğa uçuradı. Kırgız Respublikası'nın emgek singirgen işmeri, ataktuu akın, jurnalist Zahirbek Ajimatov 44 жашында дүйнө салды. Улуу биздин инсандарыбыз. Ошол эле айтабыз, таттуу билебиз, ошол эле айтабыз тиги жана акындарыбыз, Турарды айттык, Жолонду айттык, Турунбайды айттык. Биз ошолордун эрте кеткенине, ошо бизди эрте чыгып кеткенине, биздин сөздөрүбүздүн дагы, биздин сөзүбүздүн дагы, ошолорго болгон мамилебиздин дагы чоң зыяны тийди деп айтат экен. Бүгүн сөз менен адамды көкүрөтсө болот, бүгүн сөз менен адамды өлтүрсө болот, бүгүн сөз менен артык нерсени жасап болот. Ошондуктан урматтуу туугандар, Зайырбектин, Элмирбектин биздин арабыздан эрте кеткендигин бир бизге калтырган осуяты, биз өзүбүздөгү адамгерчиликти, адамдыкты, чындыкты, ыйман тазалыгын жогору сыйлай билишибиз керек экен. Ошол эле Эсениндин кетерине бир күн калганда керезин калтырып кеткиси келип, кагаз тапкан менен калем таппай, калем тапкан менен сыя таппай, анан макиси менен билегин тилеп туруп, акыркырын каны менен жазыптыр минтип. Кош бол досум, бат унуткан калкында, эстеген бар, эси жок деп күлгөн бар, кайра келбес айрылуунун артында биз кайрадан кездешүүчү күндөр бар. Кош бол досум, коштошоюн ойлонбой, атак даңктын баары жалган, баары эле эс. Бул дүйнөдө өлүм эски болгондой, өмүр дагы, жашоо дагы жаңы эмес деп, Арстанбек өлөрүндө керезин калтырып, алам деп ажал келгенде кыямат кесте дос болгон, кырылаар кесте ок болгон, эй ажал, эми сен ал деп, досумду албай мен ал деп, досуң да түшпөй тарага деп ырдаган эле Зайырбек. Арстанбек бабаңдын ушул керээсирин мен Элбирбек менен коштошуп жатып азаттыктын сайтына илдирген элем. Сен муну албетте окугансың. Окубасаң балким башкача болот беле. Сен Арстанбектин ушул ырына өчөчкөнсүп, кегиң бар болсо кег ал деп Элбирбек кеткен тарапка, эй ажал, сенден коркпоймун, кирегим тийсе мен ал деп, сен да досуңдун жанына кете бердиң. Элбирбекти жайына берген күндүн эртеси сага чалдым эле. Зайырбек, эми кайрат кыл, өзүңдү сакта. Биз эми Элбирбекти эч качан тирилтип ала албайбыз деп, макул деген элең, бирок андай болгон жок. Биз эми сени да кайрадан тирилтип ала албайбыз. Былтыр жарыкка чыккан Жүрөктөгү бороон деген китебиңди барактап олтурам. Ассам эле эмнегедир мына бул ырларың көзүмө тартылат. Көңүлүмдү өзүмдүрсөм калтырып, кайран жүрөк ооруп бүттү жанчылып, билем мени коштоп барат өлүмгө, тирүүлүктө бүтпөйт ушул каршылык деген экенсиң. Жалгандыктар мүмкүн мени аксатты, жалтак кылып, жабыктырып чарчатты. Жасалмак шойт түпкүрүндө бул жашоо, жакшы көргөн байлык менен мансапты, жан адамга тийбей балким керегим, жалгыз келгем, жалгыз кете беремин. Ыйманымды ченегиси келишсе, ырда калат тайыздыгым, тереңим деп жасыпсың. Сен жасыпсың, заманына жан дүйнөсүн талаткан, зарын катып иштен сызып араткан Зайырбекмин ысымы бар, өзү жок, закымдарды кууп жүрүп адашкан. Жаның дайым турса мистүү азапта, жашоо кээде болот экен жадатма, жалынбадым өчүрөм деп жүрөктүн жаштыгымды жуттум кошуп шарапка. Анда деле жаным такыр жай албай, абийир уят өңдөн азды каралбай, жүдөп бүттүм Зайыр деген денеден, жүзү жарык Зайырбекти таба албай, бирде ташып бирде кайра өксүрөм, бирде куурап бирде кайра көктөгөм. Ызгаар окшойм өзүмдү өзүм тоңдурган, жалын окшойм өзүмдү өзүм өрттөгөн. Өткүр кезим билбейм кайда чачылды, өкүнүчтөн көтөрө албай башымды. Мен өзүмдү таппай кетсем өмүрдөн, бейитиме жазбагыла атымды дептирсин. Элмирбек обонун жазып ырчылар ырдап жүргөн ырың дестедим, боздотуп жүрөк кылдарын бошотуп мени кыйнадың, шоокумун коштоп жамгырдын шолоктоп неге ыйладың. Жалганбы сүйүү биздеги, жалганбы сезим истери, арманбы ушул дүйнө, арманбы өмүр тизмеги деген элең.
Бул өрүн ырдалган сайын сен биз менен кош айтышкан күнү асман түнү бою шолокту. Жамгыр төгүп турганын эстедим. Сен элибиздин жүрөгүндөсүң. Сени биз азаттык ар дайым эстеп жүрөбүз. Сен жашабай кеткен жылдарды, сен жашабай кеткен өмүрдү эми артыңда калган балдарың, кыздарың жашасын. Сени өмүр бою өлтүрбөй турган өнөрүң, ырларың жашасын. Кош боорум Зайырбек, жаткан жериң жайлуу, топурагың ток болсун. Акыл нөл, жан дүйнө нөл, санам да нөл. Сүйүү нөл, досчулук нөл, адам да нөл. Жылдар нөл, өсүүсү жок, тегеренген, ырлар нөл, окурман жок, төйдөнгөн. Мына ушул төрт сапыры менен Зайырбек бүгүнкү биз жашап аткан доорду, биз жашап аткан заманды ачыктап салбады. Бардыгы нөл жасалма. Жазылган нөл, казылган көр. Мына ошол чындыкка өзү жетти. Өзү жетти тилекке каршы. Анан 20-30 жылдан бери мына калем кармап жүргөн балдар биздин эчимге деле керек жок экен. Көрдүңөр. Көрүп атабыз. Тирүүңдө келип, ай бала, оокатың эмне болуп атат? Тирлигиң эмне болуп атат? Эмненин үстүн иштеп атасың? Чыгарман кандай деп сурап койбойт экен эч ким. Түшүнөм. Байлыгыңар, бийлигиңер, дүйнө оокатыңар, бизнесиңер ал силердин урук тукумуңарга эле, бала чакаңарга эле калат. Ал эми мынагу калем кармаган ата уулдардын чыгармалары ал элге калат, улутка калат. Ошондуктан калем кармаган балдар, жигиттер, өзүңөрдү сактагыла. Өзүбүздү өзүбүз сактабасак бизди эч ким сактабайт. Мен эмне деп айттым? Мен кантип? Тирлик деп эмес, бирлик деп соккон жүрөк токтоду. Бүгүн уруу деп эмес, улут деп соккон жүрөк токтоду. Бүгүн турмуш деп эмес, кыргыз деп соккон жүрөк токтоду. Бирок жүрөк токтоду, өмүр токтогон жок. Закемдин экинчи өмүрү бүгүн башталды. Элмирдин экинчи өмүрү бүгүн башталды. Заке, биз сизди ой менен эмес, ыр менен узатабыз. Көтөр башты, улутташым, кандашым, көкүрөктө улуу намыс кайнасын. Ар бир кыргыз аманаты Манастын хан тукуму кулга айланып калбасын. Көк теңирге аяламга тийишкен байкуш болбо, башты төмөн ийип сен. Бизге теңир берген улуу тоолорду, бүт дүйнөнү карасын деп бийиктен күн кылбасын. Келген кеткен коногу кыргыз кызы күндөй баркы жогору. А жигиттер мырзасыңар ар бириң, тексиз нарксыз кул жүрүштү коёлу. Заке кыргызга керек эле, кыргызга керек эле. Ошондуктан мен өтө жүрөгүм ачышып турат, жүрөгүм ачышып турат. Бул жигит мындан ары дагы көптөгөн чыгармалар жаратса болот эле, бирок бүгүнкү жараткан чыгармалары, ушу убакка чейин жаратып калган чыгармалары, мен ойлойм, мындан ары эми дастан болуп калат, дастан болуп калат. Биз адамдар ушундайбыз. Залкарлар өткөндө, даңктуулар өткөндө ушулар өтүп кетти, каралбай калды, барталбай калды деп көп сүйлөйбүз. Бирок адамдын табияты ошондой экен. Чынында бул жигитти бул кыргызды даңктагандай, кыргыз муну даңктаган жок. Мамлекеттин жарты жылына карабай ошол чыгармачыл адамдарга көңүл бурган мыйзамдарга байланышыбыз керек. Чыгармачыл адамдарга жардам бергендерге кандай деңгээлде мамлекет, андай ишкерлерге мамлекеттин өзү кандайдыр бир жеңилдиктерди берсе дагы, бул дагы чечүүнүн бир жолу болот. Негизги себеби поэзия жанрына терең кирген бала болду, өзүнүн стилин, жолун таап жазган бала болду. Ошон менен бирге эле элдик эпикалык мүнөздөө дагы ырлары,
patriottuk, populistik algırlardı abdan için jürek menen berilip jaskan akın ele da. Hem bul ömür kıskı olup kaldı. Elin kabırgası kayışı otat. Adabiyatın bir çoğun bir özünçe bir uğu kulağında ile oldu. Şöyle munday şeyrek jarala turgan talantlar ile mundaylar. Özünün jurnalistik kesibi boyunca basılmanın barı turun istedi. Elektronik basılmalarda dağı, gazet jurnal, gazetlerde dağı, efirde dağı, radyo, telede barında istedi. Anan en akırsı uşu azatlık organdabdan takış alıp, muna uşu çıkarmaçılığı jağınan dağı, turmuştuk tajırbası jağınan dağı, çeverçiliği jağınan dağı, baya tört ayağı töp düşkün gülüktöy olup, jurnalistikasında dağı, поэзияда дагы көп жакшы ийгиликтер жаратып атты эле. Бул жүрөктөгү бороон деген китебинен кийин дагы көп пландар бар эле. Акем Чымчыктын канат үчүн жүрөгү ыйлаган адам болчу. Бизди үк эмес дос катары кабыл алып тарбиялачу. Ушу дүйнө жыйнаган эмес. Анан мындай бир сөз эзимден кетпейт да. Акынырды жазбайт, ыр акынды жазат деп койгон сөз бар эле. Анан мен да чала учук кичине чиймелеп калсам, улан ыр жазганда нетият болгон. Так что сен мындай деп жазып койбосун тагдырыңды. Жакшы ырлардан жакшы кайгы азапка чөмүлбө депчи. Мына кечеги Элмирбек агабыз, Шаяш агабыз акебиздей болуп калган алды. Өткөндөн кийинки эскер ырларында өзүнүн бүгүнкү тагдырын жазып койуптур да. Бул чын هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين وعلى آله وأصحابه أجمعين آمين برحمتك Менин чыгармачылыкка болгон жолума ак батасын берген эң биринчи адам. Менин алгачкы чыккан периштенин канаты аттуу ырлар жыйнагымдын баш сөзүн жазган. Баш сөзүнө жазылган темасы да бир сонун да. Ыр болгон жерде кир болбойт деп жазган да. Ушу Зайырбек агайым, устатым айтайын дегеним, ыр болгон жерде кир болбойт дегени дал ушул кир дүйнөдөн, ыплас дүйнөдөн, ушак көбөйгөн дүйнөдөн чарчап, акка баш ийип, аруу дүйнөгө, түбөлүктүү дүйнөгө кетти. Ырлары ömür boyu жүрөктөрдө жашайт деп айтсам эч жаңылышпайм. Уйку качты, бүгүн дагы жарым түн жан дүйнөмдө алай дүлөй бирдеме, оор кубаргы санаалардан кайыштым, окубаймын, жазбай калдым ыр деле.